Рамис 24 YouTube каналы, дагы видео тартуубузду баштадык. Бүгүн 12 январь 2025 жыл, Ош унаа базары. Жылы 2002, механика дейт, 550 000 кеми бар дейт, сүйлөшүү жолу бар дейт. Ички көрүнүштөрү жакшы абалда, өзүнүн абалына баасы арзан коюлуптур. Бул ушундай көрүнүштөгү Портер. Бир катар кийинки Портерлерди улантып көрсөтүп берген аракет кылабыз, баасы жазылган Портерлерди. Бунун жанында 2003 дейт жылы. Баасы жазылган эмес, нарашка борт бар экен. Дагы бир Портер 1 унаасы. Ака, баасы канча? 780. 780. Жылы кайсы жылы? 2003. 2003 экен жылы. Мына нарашка борт бар, багажник бар. Арткы көрүнүшү. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 773. 773 12 01 01. 12 01 01 номерине чалып байланыша бересиздер. Деп, мына Портер 2лерди мына кийинки видеобузда тартабыз, кудай кааласа. Мына дагы бир Портер 1, жылы 2001. Ака, баасы канча? 720 дейт. Борт, нарашка борттор таза экен. Рамис 24 деп жаңы канал да. Жаңы канал. Сен не келип турасың? Биз көбүнчө Жалал Абадты тартабыз да. Азыр Ошко дагы бир тартайлы деп келдик да. 2003 дейт жылы. 770 000 сом экен. Багажник бар. Нарашка борт бар. Ушундай дөңгөлөктөрү жаңы. Жакшы көрүнүштө экен. Бул дагы бир жылы 98 Портер 1. Олдуку көрүнүшү жакшы. Нарашка борт бар. Баасы канча? Баасы 680 кем бар. 680 кеми бар экен. Бунун жанында Аван Портерин дагы тартып коелу. 480 000 дейт. Базардагы эң арзан Портер экен. Жылы 98. 480 000. Арзан. Арзан коюптур баасын. Булар деле 2003тө эле кызматты кылат, жылы 98 болгону менен. 2001, ээси жок. Баасы дагы жок. Нарашка борт бар, багажник бар. Ички ушундай көрүнүштө ичи. Ичи ушундай көрүнүштө. Бул жакта дагы таза өңдүү Портер 1. Чехолдору дагы жакшы. Ичи көрүнүшү. Баасы канча экен? Баасы 700 кеми бар. 700 кеми бар дейт. Жылы 2002. Рамис 24. Жаңы канал. Бул жакта жылы 99. Баасын жазбаптыр. 2003төр бар го. Ушундай туугандар. Базардын баасы жакшы, арзаны дагы бар, Кымбаты дагы бар экен. Базарга аралап келсеңиздер, каалаган бааңыздагы портерди табат экенсиздер Ошто. Ушундай.